Урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, мына жаңы өкмөт мүчөлөрүнүн антын кабыл алдык. Эми ушул жерде, ушул жыйында отургандын баардыгыбыз тең элдин өзгөчө көзөмөлүндө, элдин сыноосунда ар дайым турган адамдарбыз. Ар бирибиздин ар бир кадамыбыз, жасаган ишибиз элдин элегинен өтөт, элдин сыноосунан өтөт. Мына айрыкча акыркы мезгилде коомчулукта ушу аткаруу бийлигиндеги иштеп аткан кээ бир адамдар боюнча, алардын жүрүм туруму боюнча, кылган иштери боюнча абдан көп сыноолор айтылып атат, талкуулар жүрүп атат. Мына ушундай нерселер болбош керек. Ушу биздин ушул жерде отургандардын басканын, жүргөнүн, жүрүм турумун көрүп туруп, эл, жалпы эл, жалпы үч бийликтин бутагына жана бизге ою калыптанат. Ошону менен ар бирибиздин аракетибиз менен мамлекеттик бийликке элдин ишеничи келет. Ошон үчүн мына берген антты терең түшүнүп, берген анттын жоопкерчилигин түшүнүп, бул ант ыйык деп, бул антты катуу кармагыла. Антты кармабаган, антын катуу тутпаган мына Кыргыз Республиканын тарыхында адамдардын тагдыры кандай болгон, эмне болгонун мына жакшы билесиңер и эмне болуп атканын жакшы билесиңер. Ошон үчүн илгертен бери, эжеден бери биздин элибиз, кыргыз элибиз антты ыйык кармап, антты, анын маңызын, анын жоопкерчилигин терең түшүнүп келген. Ошон үчүн антка терең маани берип, антка терең түшүнүп, анын жоопкерчилигин сезип, ушул трибунада турган антыңарды унутпай, ар дайым эртең менен ишке келгенде, кечинде кетип атканда Кудайды эстегенде антыңарды эстеп жүргүлө, эстеп жүргүлө. Дагы айтам, антын бузган адамдардын эмне болгонун мына баардыгыңар билесиңер, баардыгыңар билесиңер. Анан эми бүгүн жалпы өкмөткө ишине ийгилик каалайм, жаңы ант берген өкмөт мүчөлөрүнө иштерине ийгилик каалайм. Антыңарды унутпай, таза эл үчүн, мамлекет үчүн жакшылап иштеп бергиле, иштеп бергиле, ийгилик болсун. Урматтуу депутаттар, силерге рахмат чоң, бүгүн убакытты бөлүп, ушу депутаттар, өкмөт мүчөлөрүнүн антын кабыл алып бергениңиздерге. Жалпы жакшылыктар болсун, ийгиликтер болсун, чоң рахмат.